Түштүк аймагындагы ишкерлер мамлекеттик сатып алуу порталы аркылуу тендерге катышуу, документтерди туура даярдоо жана сертификат алуу жол жоболорун үйрөнүштү. 2 айга созулган окутуу Ош мамлекеттик университетинде өткөрүлдү. Курска ар тармактагы 20дан ашуун жеке ишкерлер катышты. Программа окуу жайдын KPI талаптарын ишке ашыруу, ишкерлер арасында мамлекеттик сатып алуулар маданиятын өркүндөтүү максатын көздөйт. Аны Экономика, бизнес жана менеджмент институту демилгеледи. Турмушта эң чоң жетишкендиктерге жетүүчү да ийгилик болсун. Аябай жакшы, активный катышып, бүгүнкү күндө жакшы результатка жетти. Биздин окуу курс администрация тарабынан биздин кафедрага коюлган талаптарды аткаруу максатында, тактап айтканда, KPI талаптарын аткаруу максатында былтыркы жылдан баштап аракет көрүнүп баштады. KPIда микроквалификация жана коммерциализация деген иш аракеттер болгон. Ошолордун биринчи пункту, кудай буюрса, бүгүнкү күндө ийгиликтүү аткарылды, ал микроквалификация. Эми мунун артында жетекчиликтин колдоосу жакшы болуп турган болсо, кудай буюрса, эми коммерциализация пунктун дагы ишке ашырабыз.